Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барп KG YouTube каналы. Бизде дүйнөнүн булуң-бурчунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Биз бүгүн жаңы дыйканга, Айбек ажынын короосуна келдик. Сиздерге толук маалымат алып беребиз бир аз козу кочкорлор тууралуу. Бул жерде үч кочкордун козусу бар экен, укам, э? Ооба, 390. Шагдардыкы, черныйдыкы, беш жетинин козусу, а? Ооба. Беш жетиники кайсына, беркиби, четтеги, э, жоон? Бул шагдардык болсун. Мына шагдардыкыбы, четтеги? Ооба. Шагдардыкы экен, э? Ортодогу беш жетиби? Ооба. Наркы черный. Бул черный, э? Ооба. Үч кочкордун козусу экен. Силерге айдап дагы көргөзүп беребиз. Боюнун бийиктиктери 90дун тегереги. Ушул мына черный, э? Ооба. Черный экен. Мынакей, туугандар, айдап дагы көргөзөлү. Кулак баштары дагы жакшы экен, караңыздар, жоондуктары. Сөөк иштей турган козу кочкорлор экен. Ушул өтө жакшы кочкор экен, весовой боло турган кочкор. Жоондуктарына караңыздар, жиликтери дагы жакшы, куйругуна разрез бар, бочкообраздык иштей турган козу кочкор экен. Горбоносу дагы жакшы, төшү өтө кенен экен. Көкүрөк жагын көргөзөлү. Көкүрөк жактарын караңыздар, көкүрөк жагы өтө кенен кочкор экен. Баалары келишим баада. Ооба, келишим. Баалары келишим баада экен. Мына ушу наркы четтеги кочкор жакты караңыздар, жоондуктары өтө страшный жоон экен. Эки тиштей эле бар жоондуктары. Дагы бир баш козу кочкор бар, а? Ооба. Аны дагы кошо кетебизби, отдельный видео кылып, э? Ооба. Туугандар, толугураак көрүп, лайк, поделиться. Кызыккандар болсо, телефон номерлерди калтырабыз, байланышып, толук маалымат аласыздар ээсинен. Үчөө тең өтө жакшы кочкорлордун козулары. Видеолорду кошо кетебиз, ушул жактан аталарын дагы көрсөңүздөр болот. Мына черный биринчи, ортодогу эшик. Мына эшикти ача бериң. Машалла, караңыздар. Туугандар, бул козунун дагы силерге толук маалыматын алып беребиз. Кулак башын караңыздар, кулакка иштей турган козу экен. Жүнү дагы таза, жүндөрү дагы мына кылчык, туугандар, разрез бар. Ажака, бул кандай козу? Бул баягы выставкага Бишкекке барганыбызда козу малына пул бергенмин го, кара солуктун. Баягы майдагы козу ушулбу? А, али 96, энеси 96 койчу, Нур чарбадан. Нур чарбадан экен да бул, э, кара балтада. Анан линияларын мынонда бар. Линиялары кандай экен, ака? Линияларын мынакей. А, Караколдун мынасы Эверест, бульдозер линия. Атасы Эверест. Эне тарабы болсо, энеси мынаны великандын кызы, на 40 линия. Линиялары бар экен, ака, э? Линия бар буну. Линиясы бар экен, кулак башы. Чоң кочкорлор кыйнап таштады бечараны. Чоң кочкорлор кыйнап койтабы муну, э? А, мынантип эле биле бөлсөк от жебей атат. Чоң кочкорлор кыйнап коюп атат экен, туугандар. Майский козу, жиликтери жакшы. Бул арашан да? Бул арашан, бул, ооба. Арашандын карасы, э? Ооба, щетка болчу да жүнү. Жүнү дагы жакшы экен, туугандар. Канча болду эле, ака, бул? Кымбат алып атасыз беле муну? Буну өзүң деле билесиң го, эми канчага алганын. Ооба. Жамаат деле билет буну канчага алганын. Машалла, жакында эле келген экен, туугандар. Байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Арашан любительдер болсо, кудай кааласа, энеси. Арашанга кызыккандар, а? Энеси чоң, а? Энесинин бою бийик эле бирок, а? 96. Энесинин бою, бийиктиги 96, а? Уровеньге. Машалла. Туугандар, энесини көрүп алган эле бул козуну. Азыр бул чоң кочкорлору бир аз кыйнап коюптур, ошого сатып атат экен. Горбоностору дагы жакшы, кулаганын узундугу 20-21, а? Я 20 эле деп койчу. 20га өлчөп алсын, э? 20га өлчөп алсын дейт. Лайк, поделиться. Дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Жаңы Дыйкан Төш айылында турат. Тайбек ажынын короосунда келип көрсөңүздөр болот. Куйруктан. Куйругунда разрез бар, неге? Жүнү дагы щетка десек болот.